Алмазбек Акынжан, саламатсызбы? Менин сөзүм Гүлзат Мамытбек жөнүндө болот. Бул баягы элдерди алдап кеткен кыз. Азыр ар кайсы рекламаларды берип, кайра реклама кылып жүрөт да ошол кызчы. Бул кыз деген мен журналистке расследование кылгам. 2020-жылы жүрөк операция болуп турган 2 жашар баланын $5000 бөлөп берем деп туруп, алып туруп качып кеткен кыз. 2 пенсионер адамдын квартирага чогулуп жүргөн акчасын алып туруп качып кеткен кыз Москвагачы. Ошол кыз көчө күнү соттон бошотулуп, азыр кайра концерт коюп, бийлеп ойноп жүрөт. Бул энди Кыргызстандын аферисттердин немеси өлкөсү болуп калдыбы? Бүт аферисттер, бүт элдерди алдап жүрөт. Мына кооператив деп ачышты. Ал деле элдерди алдап атат. Күнүгө ызычуу. Бул качан токтойт? Азыр милициянын көзүндө бир нерсени айтсам, азыр милиция мындай иштеп атасыңар, тиңдей иштеп атасыңар десем, баягындай болуп мени жаман көрөт. Ошо милицияга да айтып кетер жерим, ошондой коллегаларыңар жаман көрсөңөр, ушундай иштерди алып баратканчы. Мына азыр Гүлзат Мамытбектин иши эмне болуп атканын билбейм. Жиберип койсо жакшы болот эле. Эмне себептен бошотулганынчы. Анан кийин ушул нерсени токтотсок жакшы болот эле. Ушул аферисттердичи. Карап бир айтпадым беле баягыда эле бир инструмент ойлоп табып, эгер болбойсо башкача инструменттерди ойлоп табалы. Аферисттерди токтотолу да. Канча ушундай жөнөкөй адамдар алданып эле жүрө беришет. Мына кайра баштаптыр бул кызчы. Рахмат.